7-чи каналдын эфирин Кабар маалымат программасы улантат. Алдыдагы жарым саат бою өлкөдөгү орчундуу окуялар менен тааныштырабыз. Алгач негизгилеринен кыскача. Бүтүн Кыргызстан партиясы менен БШКнын тирешүүсү күчүндө. Соттун иши 9 сентябрга жылдырылды. Алар ошол Адахан Мадумаровдун партиясынын доошун алайын деген адамдар да. Баткен облусунун губернаторунун оолу алдамчылыкка шектелип кармалды. Ал Россияда из жашырып жүргөнү маалымдалат. Ош облустук профсоюздар федерациясынын төрагасы кызматтан кетти. Бирок ордуна өзү даярдаган кызматкер келди. Коррупциялык жагдай эми дагы күчүнө кирет дешет. Ошто пахта терим башталса, Жалал-Абадта күрүштүн түшүмүн алып жатышат. Эгилген 5126 гектар шалыдан 2182 гектар жыйналып 43%ке аткарылды. Өлкөдө эпидемиологиялык абал толук жакшыра элек. Бүгүнкү күнгө карата илдетке чалдыккандар 44526 жетти. Ага ылайык коомдук жайларда санитардык эпидемиологиялык талаптар күчөтүлөт. Ошондой эле жакынкы күндөрү калкты сасык тумоого каршы эмдөө башталат. Соңку бир күн ичинде Бишкек шаарында коронавирус инфекциясынан дарыланып жаткан бир киши каза болду. Кыргызстанда коронавирус катталгандан бери аны жуктуруп алып каза тапкандардын жалпы саны 1061ге жетти. Ал эми өткөн суткада 198 оорулу илдеттен айыкса, дагы 68 киши илдет жуктуруп алган. Жуктуруп алган жаңы учурлар Бишкек шаарында 13, Ош облусунда 11, Чүй облусунда 4, Талас облусунда 7, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 8, Жалал-Абад облусунда 8, Баткен облусунда 16 учур катталды. Жалпысынан өлкөдө коронавирус жуктургандардын саны 44526 түздү. Анын ичинен 40158 бейтап ооруну жеңип чыкты. Бүгүнкү күндө республика боюнча стационарларда дарыланып жаткан бейтаптардын саны 551 түздү, ал эми амбулатордук дарыланууда 2627 бейтап бар. Сутка ичинде жугуштуу илдетти Ош облусунда бир медик да жуктуруп алган. Ошол эле маалда бир суткада 4 медицина кызматкери ооруканалардан айыгып чыгарылды. Ал эми үй карантинде дарыланып жаткан 17 ак халатчандын сакайганы маалым болду. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 илдетинен медициналык кызматкерлер арасында 3158 учур катталды. 2600 медициналык кызматкер айыгып чыкты. Оорудан жаңы эле арылган жарандар ден соолугун кайра калыбына келтирүү үчүн туура тамактанышы керектиги айтылып, бир катар эрежелер сунушталды. Анткени башка ооруларга салыштырмалуу коронавирустан жабыркаган ден соолук узак убакытта калыбына келет. Эң биринчиси бул тамак аш рационунда жашылча жемиштердин көп болушу. Күнүнө 500 граммдан кем эмес жашылча жемиштерди организмге кабыл алуу бул шарт. Андан тышкары 150 граммга чейинки өлчөмдө тамак ашка кошула турган табигый чөп чарларды кошуу өтө зарыл. Анткени биз билебиз, бул жашылча жемиштердин составында ушул инфекциядан жабыркаган организм эң керектүү витамин жана микроэлементтер камтылган. Оорунун козголгучу бир деп эпид кырдаал толугу менен жакшырды деп айтууга эрте. Коомдук жайларда, билим берүү мекемелеринде кабыл алынган алгоритмдерге ылайык санитардык эпидемиологиялык талаптар күчөтүлөт. Өкмөт азыртадан баштап эскертип жатат. Мындан улам эрежени сактоо маанилүү. Ошентсе да Кыргызстандагы эпид кырдаал толугу менен бүгүнкү күндө жакшырып кетти дегенден алысмын. Анткени Европанын кээ бир мамлекеттеринде оору кайрадан күч алып жатканын көрүп жатабыз. Бул бизди сөзсүз түрдө кооптонтурууда. Мына кээ бир мамлекеттерди байкап жатасыздар. Карантиндин режимдерин жумшартып, же болбосо карантинди алып салып, анан кайра бир убакыт өткөндө вспышка чыгып кетип, аны кайрадан киргизип, ушундай баягы оора кетчиликтер болуп жатат. Бирок биз ага барган жокпуз. Өзүбүздүн пландалган иш чаранын негизинде баардыгын этап-этабы менен кайра катуулатпастан жанагы санитардык эпидемиологиялык норманы сактоо менен убагы менен бошоңдотуп бүгүнкү күндөгү эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен
иш-чараларды жүргүзүп келе жатабыз. Күз кыш мезгилинде сасык тумоо күчөйт. Буга байланыштуу калкты эмдөөдөн өткөрүүгө даярдык көрүү иштери жүрүүдө. Сасык тумоого каршы 700 000 вакцина менен бирге 20 пневмококтун вакцинасы сатылып алынат. 700 000 вакцинанын биринчи партиясы 15 сентябрда келет. Биринчи кезекте балдар, мугалимдер, калктын айрылуу катмарлары жана дарыгерлер эмделет. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Бүтүн Кыргызстан партиясынын борбордук шайлоо комиссиясы шайлоого каттабай койгондон тарта аталган партиянын мүчөлөрүнүн нааразычылыгы күч алууда. Бүтүн Кыргызстан партиясы менен каршылашып жүргөн айрым партиялар өз кызыкчылыгы үчүн мамлекеттин туруктуулугу бир тыйын экендигин көрсөтүшүүдө. Бүтүн Кыргызстан партиясынын айланасындагы ыйкы-тыйкы көрүнүштөргө кабарчыбыз Сарес эп салып көрдү. Бишкектин административдик соту бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын борбордук шайлоо комиссиясына каршы берген доо арызы каралып, аталган партиянын 500 чукул тарапташтары чогулуп нааразычылыктарын билдиришти. Акциянын катышуучулары арасында партияга дайыма сын айтып жүргөн Чоң Казак Социал-Демократ партиясынын мүчөлөрү да болду. Бүтүн Кыргызстан партиясына каршы чыгып, Адахан Мадумаровду жер саткан деп айыптап келген Чоң Казак партиясынын мүчөсү Сыймык Жапыкеев бул жолу Мадумаровду колдоп жатты. Мындан улам Жапыкеевдин позициясы түшүнүксүз болду. Мадумаровду вот так выкиньте, все, вот так. Бул деген Кыргызстандан чыккынчысы керек болсо. Каркыран ким сатты эле? Ким ратификация берди эле? Мен бердим беле. Биз деген бийликтин партиясы эмеспиз. Чоң Казак менен бүтүн Кыргызстан оппозициялык партия. Ойлоңорлар, достор. Барма. Кыргызстанга келип, бүтүн Кыргызстанга мен келбей коюп албайт элем. Ой, рахмат. Силерге поддержканы как положено. Адакан Кизамбаевич менен келиштик болбосо экөөбүздө. Ал эки кишинин личностьна эмес отношениясы. Рахмат. Бүтүн Кыргызстан элдик партиябы. Буга чейин партиялар бири-бирин айыптап, эми гана шайлоо алдында жасалма түрдө бүтүн Кыргызстан партиясына күйүп пышып жатканы өз кызыкчылыктарын гана көздөп жатат деп сыпатташууда. Атаандаштар добуш алуунун амалы катары бул ыкманы колдонуп жатышат дешет жарандык коомдун өкүлдөрү. Кече эле Адахан Мадумаровду согуп аткан адамдар бүгүн алардын митингине барып алып, кандайдыр бир жакшы сөздөрдү айтып атышат да. Мен ойлоймун, алар ошол Адахан Мадумаровдун партиясынын добушун алайын деген адамдар да. Мисалы үчүн мен көп убакыттан бери Адахан Мадумаровду сындап келатам, себеби ошол биздин жерлерди өткөргөнгө кандайдыр бир тиешеси бар. Бул учурда бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаровдун Социал-Демократтар партиясынын мүчөлөрү менен жолуккан тасма тарады. Шайлоонун шайтан оюндарын себеп кылып, өлкөнүн тынчтыгына бүлүк салгысы келген топ бар экени да байкалды. Мындан улам саясий чырларды лидерлер же уюштургандар суудан кургак чыгып, карапайымдар азап чегери маалым. Эми Адахан Мадумаров мындай такшалып калган саясатчы, эгерде ал кандайдыр бир мыйзам бузууларга барса, мыйзам чегинде жооп берет. Ал эми жанагындай чакырыктарды таштаганда абайлап таштаса деп ойлойм да, себеби жанагындай ошондой призывтар менен далай адамдар камалып кеткен, далай адамдар азыр дагы ушул абактарда отурат, ошондой болуп кетпешин каалайм да. Ал арада президент Сооронбай Жээнбеков шайлоонун шарапаты менен мамлекетке башаламандык уюштурууга белсенгендерге тиешелүү чара көрүлөрүн эскертти. Кандай гана күрөш таймаш болбосун, жеңилгендер болот. Ошон үчүн шайлоого аттанган саясатчылар амбицияны ары таштап, утулуп калса элди көтөрүп, башка нукка салып, элди көчөгө алып чыгам деген нерседен алыс болуш керек. Татыктуу жеңилгенди дагы үйрөнүп билиш керек. Анан жеңилүүбүздү астына алдырып, тарапташтарын көтөрүп, көчөгө алып чыккан мурунку үйрөнгөн адаттардын баарын тең биз калтырышыбыз керек. Эске салсак, бүтүн Кыргызстан партиясы БШК бекиткен талаптардын негизинде иш алып барбагандыгы үчүн аталган партияны каттаган эмес. Бүтүн Кыргызстан партиясы БШКны Бишкек административдик сотуна берип, соттун биринчи отуруму болуп, 9 сентябрда сот улантылмай болду. Сапар Акунбеков, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек.
Өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алишер Абдрахмановдун уулу Орозбаев Азиз Алишерович Россия Федерациясынын ички иштер министрлиги тарабынан Москва шаарында колго түшүрүлдү. Жаран алдамчылык айыпталып биз жашырып жүргөн. Орозбаев Азиз жарандардын ири суммадагы акчаларын кайтарган эмес дешет. Алтынбек Жолдубаев 2 жыл мурда Бишкек шаарынын аймагынан жаңы курулуп жаткан имараттан кеңсе катары орун сатып алат. Келишим боюнча имарат курулуп бүтө элек болсо дагы 50% акчасын алдын ала төлөп, пайдаланууга берилгенде калган суммасын бермек. Ошентип Жолдубаев аталган имаратты куруп жаткан Кубат Би компаниясына 9000 доллар төлөгөн. Бир жылга жетпеген уакытта бүтөт деген имараттын курулушу ошол бойдон токтоп калган. Аталган компаниянын ээси Азиз Орозбаев акчаны кайра кайтарып берем деп ошол бойдон берген эмес. Бир тааныш бала айткан, короче, ушундай офис түшүп атат, ошол жерден алсаңар жакшы болот деген да, ошол нежилой. Анан барып сүйлөштүк Азиз менен, тиги эмеде офис бар эле. Кайсы жерде эле? Московскийде. Московскийде офис бар эле. Ошол жерге барып договорду түзүп, мен 9000 доллар төккөм. Анан 2019 эмеде бүтүрүп бериш керек, сентябрь последний срок, мен төгүп бүтүшүм керек эле. Ага жетпей эле стройкасы токтоп калган да. Бир ай убакыт бердим, бир айдан кийин дагы 20 күн убакыт берди, анан дагы 20 күн бердим. Ошентип эми убакыт өтүп кетти да. Ашпас 3 айдан ашык убакыт өткөндөн кийин жок болду. Ошондон бери канча убакыт өттү ошондо? Бир жыл болду. Бир жылдан бери акчасы берилген. 1989 жылы туулган Азиз Орозбаев Кыргызстанда бир нече адамды алдады деп айыпталып, бирок колго түшпөй качып жүргөн жеринен кармалган. Ал Кыргызстандагы атайын органдардан качып, Москвада жашырынып жүргөнү анык болду. Учурда аны өлкөгө экстрадициялоо боюнча иштер жүрүп жатыптыр. Ал Кубанычбек Шарапов аттуу жарандан дагы ири суммадагы каражат алып, күрөө катары бүтө элек имараттан кеңсе бермей болгон. Мамадаминов Кубаныч, Абдрахманов Максат, Орозбаев Азиз болуп мага чалып, ошол көп суммадагы акчаны кайрылып берип туруп, бир ай убагында беребиз деп эмне кылышат да, сурашат. Берем буларга акчаны, а булар үчөө тең мага расписка беришет, бир ай убагында сөзсүз кайтарып беребиз акчаны толугу менен деп мага булар Чүй Бейшеналиева кесилишиндеги зданиядан 39900 долларлык квадрат метр берет. Бүт элек курулуштан. Ну, бетону бүткөн. Кийин ошол Азизди качырып бериптир да атасы. Ал убакта губернатор эмес болчу. Эске салсак, Азиз Орозбаев өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алишер Абдрахмановдун уулу. Аталган маселе боюнча Абдрахманов менен байланышуубуздан майнап чыккан жок. Атка минерлердин эрке уулдары минтип алдамчылык менен шуулданып жүрсө, өз уулунун кылмышын жашырып качырып жиберген облус жетекчиси эл камын кантип ойлойт деген суроо туулат. Мына жигит ал боюнча өзүнө эле чалып өзүнө эле сурайсыңар го дейм, анткени бул баягы жеке маселе болуп атат да бул жердечи. Ошондон улам менин оюмча эң туура болот го дейм, эгерде өзүнө чалып өзүнө эле такташып өзүнө эле сурасаңар. Мындай көрүнүшкө Кыргызстандын өкмөт башчысы Кубатбек Боронов кандай реакция жасады? Уулдары кылмыш кылып жарандарды алдап жүрсө, Алишер Абдрахмановдун губернатор болуп кызматта отурууга моралдык укугу барбы? 500 000 доллар деген эмне деген нерсе бул? Баарын жоопко тартыш керек бул боюнча. Баарын тең. Убактылуу четтетип тургула эле министрди, урматтуу премьер министр. Отуруп алып келесиз, кооз кеңеши отурат бул жерде. Эмне деген шаймандачылык? Өлкө башчысы коррупцияга, кылмышка тиешеси бар атка минерлердин кызматта отурушуна каршы болуп келген. Бирок өкмөт башчысы Баткен облусунун губернаторуна кандай чара көрөт, суроо ачык бойдон калууда. Айжигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Ош облустук профсоюздар федерациясынын төрагасы кызматтан кетти. Бүгүн анын ордуна жаңы жетекчи дайындоо үчүн атайын шайлоо өттү. Бирок айрым профсоюз мүчөлөрү мурдагы жетекчи одоно мыйзам бузууларга баргандыгын жана 5 жылда эмне иштерди аткаргандыгы боюнча ачык отчет тапшырбагандыгын айтып чыгышты. Мындан улам шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаруу боюнча шаардык прокуратурага арыз жазышкан. Оштогу профсоюз кызматкерлеринин арасындагы келип чыккан чыр тууралуу кененирээк кийинки материалда сөз болот. Буга чейин коррупциялашкан жана эскирип талкаланган тармак катары сындалып келген кесиптик коошундар комитетинде кызматтык кресло талашка түшүп, анын арты митинг жана мушташ менен коштолгон болчу. Бул окуялар Борбор калаада 6 ай мурда болуп өткөн. Ал эми бүгүн мына ушул кесиптик коошундардын Ош облустук төрагалыгына шайлоо өттү.
Бул жердеги жагдайда Борбор каладагы такталашуудан айырмаланган жок. Бул профта мыйзам болучулук эсептейбиз. Бул баягы жалган жалаа курулай доомат деген ошол. Профсоюз төрагасы ар 5 жыл сайын шайланат. Мында ар кайсы тармактардын профсоюздарынан келген делегаттардын добушу чечет. Бул ирет делегаттардан сырткары профсоюздун мүчөлөрү дагы жыйынга катышууну каалашты. Төрага Тайлакбай Мусаев 5 жыл кызматта отуруп эмне жумуштарды аткарганы боюнча отчетун уккусу келген. Бирок көч түзүмдөрү жана бир нече кызматкерлер имараттын сыртынан коргоого алып, алардын кирүүсүнө жол беришкен жок. Топтолгондор аргасыздан тарап кетишти. Ошол төрагынын отчетун ушул 5 жылдын ичинде кандай жумуштар аткарылды, ошону гана укканы келдик. Эми мына кире албай калдыңыздар, 5 жылдык отчетту укпай калдыңыздар, эми кандай кадамга барасыздар? Эми эч кандай кадамга барбайбыз. Бул профта мыйзам болуучулук эсептейбиз. Бул абал боюнча төрага мүчөлөрдүн катышуусу уставда каралган эмес деп кутулду. Отчетту болсо гезит журналдарга жарыялайбыз, ошол жактан окуп алышат деп жообун узатты. Жөндөн жөн келип тополон кылса ким жооп берет? Мен доклад жасап атып чыгып жооп бере албайм да, правильно? Ошон үчүн биз милицияга кайрылдык, коомдук тартипти сактап, аларды бирөөнү кармап кет деген жерибиз жок. Алар коомдук тартиптин сакталышына көз салып берсин. Все. Мына партиялардын съездинде элдин барып алып катышкан жок, шайланган делегаттар келдиби? Бизде деле ошондой. Эң кызыгы кесиптик кошундун төрагалык кызматы Мусаевден 20 жыл бошогон эмес. Бүгүнкү шайлоодо ал кызматын тапшырып башка талапкерлер ат салышты. Бирок Мусаев кызматтан кетти дегени менен ордуна өзү таптап жүргөн Толкунбек Тажиев шайланды. Деген менен Тажиевдин шайлануусуна ичи чыкпагандар болду. Анткени жаңыча иш тута албайт дешет. Учурдун талабы болуп жаткан санариптештирүү ыкмасы бул тармакта ордунан жылган эмес. Техникалык жактан биз 21-чи кылымда жашап атабыз. Бардык азыр үйдөгү бала мына онлайн менен иштеген цифровизацияга өтүп калдык. Бул жерде ал көрдүңөр, мээге бардыгын жазып ала албайсың. Жок дегенде мен айттым, ошол бир гезитке заказ берип туруп, докладты, информацияны 5 жылдык маал. Мына ал жак бул жагы бир 50 миллион сомго жакын маалыматты мындай кылып туруп алдыбызга коюп койсо болмок. Оштогу профсоюз федерациясына тиешелүү имараттар эс алуу үйү жеке тараптарга ижарага берилген. Көпчүлүгүнүн эскилиги жеткен абалда оңдоп түзөөдөн өткөн эмес. Ижарага берүүдө жана бүгүнкү жаңы төраганы шайлоо уюштурууда мыйзам бузуучулук орун алган болушу мүмкүн деп шек санап жатышат. Ага карата иликтөө жүргүзүү үчүн көзөмөл органына кайрылышкан. Профсоюздун мыйзамына ылайык жаран, жөнөкөй жарандагы маалымат алууга укуктуу. Бул жыйында ал эми канчалаган бүгүн профсоюздун жетекчилери келди, мүчөлөрү келди, алар тилекке каршы киргизе албай коет да. Мен ошондуктан бул эми жыйынтыгы бүгүнкү мындай формалдуу протокол менен өттү деп эсептейм. Бирок ушул конференциянын жанагы чакырылышы боюнча прокуратурага кайрылганбыз. Ал менимче уже күн тартибинде турат. Эсиңиздерге сала кетсек, Кыргызстан профсоюздар федерациясынын жетекчилиги буга чейин жогору коюлган айлык маянасы менен сынга кабылган. Алар айына 300 миң сомдон эмгек акы алганы ачыкталып, коомчулукта кызуу талкууга калган болчу. Ал арада Бишкекте федерация төрагасынын орун басары пара менен кармалгандан кийин коррупцияга баткан тармактардын катарына кошулган. Роза Ахматжан кызы, Бекмамат Султанов, 7-чи канал, Ош. Кыргызстандын Россиядагы элчиси Аликбек Жекшенкулов Россия Федерациясынын тышкы иштер министринин орун басары Андрей Руденко менен жолугуп, студенттер менен ыктыярчы медиктерди кабыл алууну өтүндү. Бул туурасында тышкы иштер министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Анда элчи ушул жылдын июль айында Кыргызстанга коронавирус менен күрөшүүгө жардамга келген 80 чукул ыктыярчы дарыгер кайра Россияга кире албай жатканын белгилеген. Бүгүнкү күндө ыктыярчы дарыгерлер окуусун жана ишин улантуу үчүн Россияга кайтууга даяр. Бирок алар өлкө аймагына келүүгө уруксат берилген чет элдик жарандардын категориясына кирбегендигине байланыштуу элчи Россияга киргизүү боюнча тез арада оң чечим чыгарып берүүнү суранды деп айтылат маалыматта. Ошондой эле элчи Россиянын жогорку окуу жайларында окуп жаткан кыргыз студенттерине өлкөгө кирүүгө уруксат берүү маселесине өзгөчө басым жасалганы айтылат. Руденко учурда Россиянын тиешелүү мамлекеттик органдары тарабынан маселе каралып жаткандыгын маалымдаган. Россияда билим алып жаткан кыргызстандык 16 миң студент гана эмес, Казакстан, Өзбекстан жана башка КМШ өлкөлөрүнөн келген 70 миңден ашуун студенттин көйгөйү турат. Буга байланыштуу бардык чет элдик студенттер үчүн Россия тараптан жалпы бир чечим кабыл алынат деп айткан Руденко. Маалыматта Россияда 300 миңден ашуун чет элдик студент билим алары кошумчаланды.
Интернетте башталгыч классын окуучулары үйдө окуп жаткан сүрөттөр тарап жатат. Анда 20-га жакын бала бөлмөдө парталар жана олтургучтар жоктугунан кете баштыгынын үстүнө окуу куралдарын коюп алып, сабак окуп жатканын көрүүгө болот. Бул кадрлар Баткенде тартылган айтылууда, онлайн окута албаган эжеке окуучуларын үйүнө чакырып окутуп жатат экен дейт сүрөттүн автору. Белгилей кетсек, балдардын көпчүлүгү мектеп формасында олтурушат. Баткен облустук билим берүү усулдук борборунун директору Мэрин Сайжигитова окуя такталып жатканын, сүрөт Баткенде тартылбаган болуп мүмкүн экенин айтат. Азыр бардык жетекчилерге чалып тактап атабыз. Баткен Кадамжай мындай шартта окуп жаткан окуучуларыбыз жок деди. Мындай болушу мүмкүн эмес. Негизи оору катталбаган айылдардагы 15 мектептерде окуучулар барып келип билим алса болот деген сунушту Билим берүү министрлигине жөнөткөнбүз. Министрлик жергиликтүү бийлик менен чечкиле деген эле, бирок алар 5 эле мектепке уруксат беришти. Облустагы калган мектептер дистанттык режимде окуп жатышат. Азыр бардык мектептерге билдирүү жөнөттүк. Сүрөт Баткенде тартылган эмес болушу мүмкүн экен деди Айжигитова. Кыргызстанда коронавирус пандемиясына байланыштуу жаңы окуу жылынын биринчи чейлектеги окутуу аралыктан уюштурулду. Ошто пахта терими башталды. Күнүнө 30 тоннага чейин жыйналууда. Деген менен пахтанын баасы азырга чейин чечиле элек. Чет өлкөдөн сатып алуучулар келбесе пахта дагы арзан бааланып калышы мүмкүн. Быйыл дыйканчылыкта мына ушул чет өлкөлүк кардарлардын жоктугунан капуста түшүмү жыйналбай талаада калган болчу. Пандемия шартындагы дыйканчылыктын абалы тууралуу кененирээк кийинки материалда сөз болот. Караван районунда пахта тереме кызуу башталды. Райондун өзүндө эле күнүнө 10-15 тонна пахта жыйналууда. Бирок азырынча пахтанын баасы чечиле элек. Ал эми дыйкандар жаздан берки үмүтү закталып, былтыркыдан жогору баа коюлса деген ниетте турушат. Актабайт десем болот, аттан эмеде көп расход болуп али. Актабайт десе да болот. Чыгым кетирип, акырында эсептегенде пайдага караганда чыгым көп болуп калат. Расход көп болуп прибылдан көрө. Пахта тереми жылдагыдан 10-15 күнгө эрте башталды. Араван районунда жайкысын суу тартыштыгы дыйкандарды бир топ түйшүккө салат. Ага карабай быйыл жакшы түшүм алууга жетишкен, ак төөнүн карды жарылган күз болууда. Деген менен базардагы баа дыйкандардын мээнетин текке кетирчүүдөй абалда турат. Ага, суудан каса түшүм немеде? Суудан көп көйгөй болду. Ушул жагынан кыйналдык. Калганы жакшы мына. Биринчи терим ойдогудай. Хосил кетти да. Дыйкандар пахталарды талаадан түз эле заводко алып келип тапшырышууда. Бүгүнкү күнгө Карата Карасуу районунда 30 араванда 40 тонна жыйналган. А бирок түшүм насыяга сатылууда. Быйылкы жылга карата пахтанын баасы чечиле элек. А покупателибиз ошо Россия. Ошо Россия. 75% айттым го, баягы акция российский завод. 25% өзүбүздүк кыргызстандык. Ошо покупателибиз акча эме кылып туруп, баягы волокно болуп дайыр болгондан кийин баасын келишип туруп, алар бизге акчасын берет. Кыргызстанда пахтаны кайра иштетүүчү завод жок болгондуктан жергиликтүү бийлик айыл чарба министрлиги дагы бааны дыйкандарга ыңгайлуу шартта жогорулатуу боюнча эч кандай иш жасай алышпайт экен. Октябрь айынан тарта келчү чет өлкөлүк ишкерлерге ишенип турушат. Мамлекет көйөткөнгө мүмкүнчүлүгү жок да, ал эми аны мына рынок, базар баасы өзү чечет. Ошого байланыштуу биз эч кандай дыйкандарга мынча сом кылып бере алабыз деп убада бере албайбыз. Дыйканчылыктын чордону болгон Араванда быйыл картошка дээрлик 2000 тоннага аз жыйналган. Ага себеп эрте жазда жааган кардан улам түшүмдү үшүк алып кеткен. Капуста дагы жылдагыдан көп эгилип, бирок пандемияга байланыштуу сатылбай талаада кор болуп кала берген. Жашылчалардан дарбызда ушундай абалда, арзан сатылып үмүттү актаган эмес. Той өсүмдүгү быйыл азыраак болуп калды, тоо этектеринде. Ошонго байланыштуу мына чөп быйыл кымбатыраак болуп атат. Ал эми кээ бир өсүмдүктөр үчүн мына аба ырайы жакшы болгон үчүн жакшыраак түшүм берди. Ал эми ошол аба ырайы кээ бир эгиндерге тез таасирин тийгизгендигине байланыштуу начар. Ошондой эле күздүк айдап себүү иштери кызуу башталды. Өзгөчө буудай эгүүгө басым жасалууда. Дыйкандарга жүгөрү же жашылчалардын ордуна буудай өстүрүү сунушталууда. Эми бүгүнкү күндө айткан адамдар ошо буудай дексе, бийилки күздүктөн биз 2000 гектар район боюнча күздүктөн буудай эгишибиз керек. Себеби суугат жерге эгилген буудайдын түшүмү көп болот. Баягы немеси да сапаты да жакшы болот. Дан эгиндеринен буудай жана жүгөрүнүн түшүмү баасы жылдагыдай туруктуу сакталууда.
Ал эми учурда жыйналып жаткан пахтанын эмгеги былтыркы жылдагыдай бааланса, дыйкандар зыянга учурашы мүмкүн. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Араван району. Жалал-Абад облусунда шалы жыйноо иштери кызуу жүрүүдө. Алсак Сузак районуна караган Кара Дарыя айылында учурда күрүч жылдагыдан эрте бышып, алды базарга сатыкка чыгып калган. Айыл элинин басымдоосу дыйканчылыктын ушул түрү менен алектенгендиктен учурда элетте түшүм жыйноо ыргагы кызуу жүрүп жаткан убагы. Элеттиктердин дыйканчылыгы менен кабарчыбыз таанышып кайтты. Абдулхамид Сафаловтун 30 жылдык өмүрү күрүч талаасында өткөн, бардык түрүн өздөштүрүп атын жатка билет. Быйылкы жылы эгин талаасына күрүчтүн чыңгасхан сортун өстүргөн, 1 гектар жер аянты менен үй бүлөсүн багып келет. Эми 1 гектар жерден эми немеден ажыбадан чыгарсак билинет да, канча алышыбыз, канча күрүч чыгат. Эми азыр мына шалы боюнча айта албайбыз аны. Шалыда эми азыр шалда көп алгалы, ажыбада жакшы курутуп апарыш керек. Ошондо билинет да канча күрүч чыкканы. Демек күрүчтүн сапаттуулугу анын кургаткандыгына байланыштуу. Курутушту да билиш керек, жакшы курутуш керек. Мына күндө өтө эле жай берсең сынып кетет. Пример 1 гектар жерге 40 миң, 50 миңге чейин кетет да. 50 миң жөн кетет. Мунун дарысы бар, кирбисти бар, айдоо бар. Мурун 1 гектар жерде 10 адам болжолдуу бир жума ичинде орок менен оруп бүтсө, азыр заманбап техниканын жардамында бир күндө оруп бүтүү мүмкүнчүлүгү жаралган. Облус боюнча мындай 44 техника иштеп, мындагылардын жумушун жеңилдеткен. Гектар ар кыл болот. Түү курук болсо 1,5 гектар, 2 гектарга чейин орот. Түгүсү жаткан шалы болсо 1 гектарга чейин орот. Азыр муну тик турган шалыны 150 сомдон ортабыз. Сотин жатканны кишине кошулат. 160-170 шунай болот. Кара Дарыя айылы Жалал-Абад облусунда күрүчтүн мекени деп айтылып келет. Анткени жергиликтүүлөрдүн басымдуусу дыйканчылыктын ушул түрү менен эмгектенет. Мындан улам айыл элине кургаган шалысын күрүчкө айлантуучу заводко муктаждык жаралган. Бул заводдо иш ыргагы күчөгөн убакта бир күндө 10 тоннага чейин күрүч чыгарылат. Бул өзүбүздө бар. Бала эски мындай нерселер жолу кыйын болчу да бизге. Өтө кыйын болчу. Бир мисал үчүн азыр бир машинасын алып барсам 2-3 күндө чыкчу элек да. Азыр бир машина азыр 2 саат, 3 саат, узап барса 4 саатта чыгып кетет. Бир машинасында где-то 1 тонна, 1,5 тонна күрүч чыгат. Эми шалыны эсебин билбейт экен го эми. Бизде чыккан мындай күрүчтөр эсептелип где-то 8-10 тоннага чейин чыгарабыз да. Жалал-Абад облусунда күрүч негизинен 3 райондо өстүрүлөт. Басымдуусу Сузак районунда. Облуста быйыл 5126 гектар жер аянтына күрүч өстүрүлгөн. Өткөн жылга салыштырмалуу 500 гектарга көп айдалган. Учурда шалы жыйноо иштеринин 43% аткарылган. Эгилген 5126 гектар шалыдан 2182 гектар жыйналып 43%ге аткарылды. Бул деген 9700 тонна шалы жыйналды. Мына 2020 жылы 5126 гектар болуп атпайбы? Ал биз эсеп менен алдын ала эсептеп атабыз. Где-то 22 миң тонна шалы жыйнала турган болса, 11,5-12 миң тонна күрүч чыгат. Адистердин айтымында күрүчтү экспорттоого Жалал-Абад облусунда потенциал чоң. Облус элине жылына 10 миң тоннадай күрүч керектелсе, түшүм андан 7-8 тоннага көбөндүрүлөт. Өткөн жылы Беларусь өлкөсүнөн 1000 тонна күрүч алуу боюнча кайрылуу түшкөн. Ири көлөмдү даярдоочу логистикалык борбор жоктугунан жөнөтүүгө мүмкүн болгон эмес. Былтыр экспортко 82 тонна гана күрүч чыккан. Бүбүсара Оразалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Сузак району. Замандаш партиясы Кыргызстандын эгемендүүлүгүн, коомдун ачыктыгын жана инновациялык жана жашыл экономикасы, экологиялык агрокомплексин жана ААБ ЖКУКу алкагында интеграцияны тереңдетүүгө негизделген тышкы саясатын бекемдөөгө багытталган саясат жүргүзөрүн жарыялайт. Чакан натыйжалуу заманбап талаптарга ылайык иш алып барган командасы бар. Өлкөнү өнүктүрүүнүн так стратегиясына ээ өкмөт бул биздин идеяларды жана пландарды ишке ашыруунун ачкычы деген партия келечек 4.0 программасын иштеп чыкты.
Замандаш партиясы Кыргызстандын экономикалык жана соода сатык көз карандысына багытталган саясат жүргүзүүнү көздөйт. Дүйнөлүк өндүрүш революция жасоо идеясына негизделген келечек 4.0 программасы аркылуу демократиялык баалуулуктарды жана инновациялык экономиканы өнүктүрүү каралган. Программа төмөндөгүдөй багыттардан турат. Бирдей мүмкүнчүлүктөрдүн өлкөсү. Биздин максат өлкөнүн бардык жарандарынын материалдык жана руханий бейпилчилиги, биздин артыкчылыктар, билим берүүчү жана маданий программаларга каржылык колдоо, калктын аярлуу катмарына колдоо көрсөтүү, үй-бүлө институтун эне ата баланы колдоо, элдин саламаттыгын жана эмгегин коргоо, бирешелерди кайра бөлүштүрүү аркылуу социалдык теңсиздикти жоюу элдердин биримдиги. Инновациялык өлкө. Биздин максат Кыргызстандын туруктуу экономикалык өнүгүүсү үчүн шарт түзүү, инновацияларды экономикалык өсүүнүн негизи кылуу. Биздин артыкчылыктар: колдонмо илимдерди жана венчурдук бизнести өнүктүрүү, Кыргыз Республикасынын аймак боюнча жогорку ылдамдыктагы интернет, өнүккөн IT, инновациялардын туруктуу агымын түзүү, технологиялык жакшыруу, жогорку технологиялык өнүм өндүрүү, ойлоп табуучулардын жана окумуштуулардын интеллекти аркылуу киреше түзүү, интеллектуалдык жекеменчикти коргоо жана IT технологиялардын паркын түзүү. Жашыл экономика. Биздин максат жашыл экономиканы Кыргызстандын өнүгүүсүндөгү маанилүү факторго айлантуу. Ал эми Кыргызстанды экологиялык таза өнүм өндүрүүнүн аймактык борбору кылуу. Биздин артыкчылыктар: экологиялык таза азык-түлүк жана керектөөчү товарларды өндүрүү, энергия эффективдүүлүк жана жоготууларды кыскартуу, сууну үнөмдөө, альтернативдүү жаңылануучу энергия булактарын өнүктүрүү, электротранспортту өнүктүрүү, таштандыларды азайтуу жана кайра иштетүү. Гумандуу өлкө. Биздин максат өлкөдөгү кылмыштуулукту азайтуу, мыйзам бузуулардын алдын алуу үчүн механизмдерди иштеп чыгуу. Биздин артыкчылыктар: күнөөлүү өзүнүн актыгын далилдөөгө мүмкүнчүлүк ала алган укуктук система, көз гарантисиз сот системасы, коомдун бардык мүчөлөрүн башка мүчөлөр тарабынан кемсинтилишинен коргоо, коомдогу баалуулуктар көрсөткүчүн карап чыгуу, жеке потенциалды ишке ашыруу жана бирдей мүмкүнчүлүктөр, аймактардагы жаштардын алектенүүчүлүгүн жогорулатуу, жумушсуздук менен күрөшүү, спортту өнүктүрүү, бизнес инкубаторлордун институт туту жана чоңдор үчүн билим берүүчү борборлор. ИАИП-теги татыктуу орун. Биздин максат ИАИП менен мындан аркы терең интеграция. Бул биримдиктин мүчөсү катары бардык артыкчылыктарды колдонуу менен кыргызстандыктардын жашоо шартын жакшыртуу. Евразиялык экономикалык жолдо экспорттук соода логистикалык чыңжырча түзүү. ИАИП алкагында билим берүүчү мекемелерге кадрларды максаттуу даярдоо жана квалификацияны жогорулатуу боюнча түзүмдөрдү киргизүү. ИАИП алкагында чек арасыз жумуш издөө электрондук түзүмүн киргизүү. Эмгек мигранттары үчүн юридикалык колдоо жана ИАИП аймагында адаптация болуусуна шарт түзүү. ИАИП өнөктөштүк алкагында программаларды биргеликте ишке ашыруунун негизинде илимий-техникалык интеграция, айыл чарба өндүрүүчүлөрүнө өнүмүн түз ИАИП алкагындагы рынокко чыгарууга мүмкүнчүлүк бере турган электрондук айыл чарба биржасын түзүү, Кыргызстандын логистикалык борборлорун ИАИПтин бирдиктүү логистикалык түзүмүнө кошуу, кыргыз айыл чарба өнүмүн ИАИП өлкөлөрүндө жүгүртүү боюнча механизмдерди иштеп чыгуу, кыргыз инвестицияларын ИАИП өлкөлөрүндө, ИАИП өлкөлөрүндөгү инвестицияларды Кыргызстанда коргоо. Эркиндик. Биздин максат жарандык эркиндикти камсыздоо, адам укуктарынын бардык деңгээлде сакталышына шарт түзүү. Биздин артыкчылыктар: көз гарантисиз ЖМК, сөз эркиндиги, диний эркиндик, Кыргыз Республикасынын ар бир жарандын укугун коргоо, экономикалык эркиндик, салык жүгүн төмөндөтүү, бюджетке салыктан тыш түшүүлөрдү көбөйтүү. Элдик бийлик. Биздин максат эл бийлиги үчүн эмес, бийлик эл үчүн. Биздин артыкчылыктар: бийликтин ишинин натыйжалуулугун баалоо критерийлери, өкмөттүн эл алдындагы отчуттуулугу, мамлекеттик органдардын айкындуулугу, коррупциянын себептерин жоюу, өкмөттү оптимизациялаштыруу, башкарууну санариптештирүү, административдик аймактык реформа жана жергиликтүү бирикмелердин активдүүлүгүн күчөтүү. Келечек 4.0 программасы дүйнө менен бир катарда болуу үчүн убакыттан алдыда болуу. Кыргызстандык Азамат Нуржанов россиялык видеоблогер Михаил Литвиндин ойнунун катышуусу болуп калды. Окуя Москва шаарында болгон. Литвин жолдон өтүп бараткан адамдардын баланын уурдалышына жасаган реакциясын тартып, видеону Instagram баракчасына жүктөгөн. Сценарий боюнча блогер көчөдө бараткан кишиге баланы карап турууга таштап, аны бейтааныштар уурдап кетүүгө аракет кылышат. Видеодо бир жигиттин бала уурдоого каршы туруп, уурулар менен мушташа кеткенин көрүүгө болот. Дал ушул жигит кыргызстандык Азамат Нуржанов болуп чыккан. Видеонун алдында жазылган комментарийлерде Азаматтын аракетине басым бергендер көп болгон. Биринчи жигит Азамат экен деп жазган. Бирөө буту менен шумдук тепти деп
деп суктанган. Экинчиси блогердин видеосуна 18 сааттын ичинде 870 миң лайк басылып, 8 миңден ашуун комментарий жазылган. Ачык маалыматтарда Азамат Нуржанов Кыргызстандын жеңил атлетика боюнча курама командасынын мурунку мүчөсү экени айтылат. Улуттук командага 2019 жылы кирип, Ысык Көлдө машыгуудан өткөн. Ушул тапта кыргызстандык жигит Москва шаарында иштейт. Мына ушундай жагымдуу жаңылыктар менен жыйынтыктайбыз. Орчундуу окуяларга күбө болсоңуз, социалдык маселелер чечилбей жаткан болсо, биз менен бөлүшүңүз. Жеринде чагылдырып, жооп алып берүү аракетин көрөбүз. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат күтөт. Түз эфирде мен Нурдөрөт Таштанбек уулу болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.